Көрүп алып жазган көп, ушунчалык элге ыраазы болдум. Кылганга берүүчү тамам, кыйналбай атасыңарбы? Кудай коллегияны өткөрдүк, жакшы деген баа берди. Колдон келишинче мындай иштедик. Кудай кааласа, эч бир жасаган жумуштарыбыз, жасаган эмгектерибиз баардыгы шаар үчүн. Мынакей, 5 жылдын ичинде жасаган жумуштарыбыздын баардыгы, мынакей, жалпы мына Кыргызстан боюнча биз үлгү болдук. Баардыгы айтып атат, мынакей, кана ушул шаарында иштесе баардыгы депчи. Ошон үчүн, урматтуу коллегалар, мен силер менен аябай сыймыктанамын. Жалгыз эле мен жасаган жумуш эмес, урматтуу коллегалар, силер менен чогуу жасалган дагы жумуш. Мынакей, шаардын көркү, шаарда жасалган жумуштар, шаарда жасалбай калган жумуштар, шаарда көрүнгөн жат көрүнүштөр баардыгы силер менен, менин во главе, сиздер менен, сиздердин жүзүңүздө. Ошон үчүн ар бириңиздер мэрияда иштеп атабызбы, биз бир тууганбыз, ага инибиз. Мен ушундай бир эмеге ынандым, урматтуу коллегалар. Азыр бир нече сайттарда жанагы фейковый маалыматтар чыкты го. Ошону элдердин көрүп алып жазган көп, ушунчалык элге ыраазы болдум, рахмат депчи. Ушунчалык ыйлашып, почему, за что деп, ким эле чын жазышып, ушунчалык ынандым. Элден эч качан кол үзбөш керек экен, элден эч качан, элге ушу эмгекти аябаш керек экен. Урматтуу коллегалар, мен силерге да ошондой үндөйт элем. Кудай кааласа, мына Кудай Таалам бизге возможность берди, иштегиле депчи. Ошол ишти толук аткарыш керекпиз да. Не то что быть мэром, работать можно, рядовым сотрудником мэрии можно работать. Ар бир кылган, кудай кылган, жасаган иштериңиздер баардыгы адал, пешенедир, эл үчүн иштеп атабыз. Ошондо бүгүнкү коллегиянын жыйынтыгы менен силерди чын дилимден куттуктайм. Дальше продолжаем, работаем.